Кадырман Машина KG каналынын көрүүчүсү, биз Ош шаарындагы Ош унаа базарынан видео тартуудабыз. Кезек ошол мынандай ачык асманда турган унааларга келип атат. Экинчи бөлүгү, тагыраак айтканыбызда, азыр биринчи бөлүгүн да тарта кеткем, ал жактан да көрүп алыңыздар. Оң рулдуу унааларды көбүнчөсү ошол биринчи бөлүктөн таба аласыздар, көрүп, маалымат алып. Ал үчүн биздин YouTube баракчабызга кирип, анан керектүү маалыматтардан кабардар болуңуздар. 28-сентябрь 2025-жыл. Күн, аба ырайы аябай сонун, жагымдуу болуп турат, 25-30 градуска жетпеген. Аралаш түрдө унааларды тартып баштадыбыз. Бул жерде Дэу Нубира 2, 1999, 1.5 механика, 170 000 сом ошол. Анан атайын мен бул жакта жогору жакка чыгып, бул жакта көбүнчөсү мындай жылы эски, бирок баасы арзаныраак унаалар турат. Булар дагы суранып атышат. Ушу суранычтарды эске алып тартуудабыз. 75 000 сом Opel Vectra. Анан BMW 3, 1989, 350 000 сом. Бул 350 000. Дискалары башкача экен да, дискаларын караңыздар. Ласетти 2009, 1.6 механика, 300 000 сом. Mercedes Benz E класс, 210 кузов, 2001 жылы чыгарылган, 2.2, 480 000 сом, универсал. Анан дагы бир ушундай эле Е класс, 210 кузов, бул уже седан, 1999, 3.2, коробка автомат, баасы 430 000 сом. Дагы ушундай эле унаа, 1999, бул да 3.2 автомат, 360 000 сом, люк бар. Бул Россия темир номеринде экен да, Машина KG. О, 350 миңге өстөт. Өтө турган жер, кыргыз номер. Болду. Эки Болду. объем. Тартып коеюн анда. Жакшы, 350 000 сомго берип берем деп атат. 2000 жылы чыгарылган, Кыргызстандын номеринде. Телефон номериңди айтып коеюн да. 776. 776. 67. 67. 08. 08. 67. 67. Спейстар канча болуп атат? Спейстар өтө турган жер 225 миңге. 225 000 сомго берип берем деп атат. Кондиционер иштейт, 5 жыл бир кол минилген унаа экен. Бир атылды да Ипсум. Ооба, жанынан өтүп калсаң, тартып коем. Так, бул жерде Колосс, 2003, 1.2. Так, коробка механикабы? Механика болуш керек. 290 000 сом. Бул Форд мындай болуп калабы? 2010, 2.5, 350 000 сом, коробка автомат. Ооба, мындай, ооба, Россия темир номеринде экен. Урматтуу көрүүчүлөр, биздин каналыбыздан жагымдуу, жакшы жарыяны угуп коюңуздар. Эгерде сиздер Ош шаарынан ичинде сатууга койгон көп кабаттуу үйлөрдөн батириңиздер бар болсо, жер үйлөрүңүздөр бар болсо, жер тилкеңиздер бар болсо, участогуңуздар, акысыз жарыялап сатыңыздар. Мен барып жандуу кылып тартып берген ушундай кызматым акысыз болуп атат. Бул дагы убактылуу, кызматыбыздан пайдаланып калыңыздар. Жеке мен өзүм байланыш номеримди айта кетейин: 788 98 06. Бул жерде Аванта 2, 1999. Механика, 250 000 сом. Opel Astra турат бул жерде, универсал. Баасы канча болду? 280 000 сом. 2003, 1.6, механика. Так, Volkswagen Golf 4, 2003, 1.6, люк бар, коробка автомат. 480 000 сом. Getz канча болуп атат? 370 000 сом бул. 2005, 1.4. Ооба, ошо эгер неме болуп калсам, тартып коем дедим. Атайын бара албайм да, мына темпти буза албаймынчы. 370 000 сом деп маалымат кагазында да жазылып турат. Личтилерденби? Баасы жазылган эмес экен. Так, бул жерде дагы бир Getz. 2004, 1.4, 300 000 сом. Так, комплектацияны айтып коелу. Электро күзгү бар, алдыңкы айнектери электро көтөргүчтө, центр замок пульту менен, кондиционер бирок жок экен. Төрт дөңгөлөгү тең жайкы. Getцтерге да мындай суроо талап бар окшойт. Келип кардарлар көрүүдө. Так. Ушундай көрүнүштөр болуп атат. Бул жерде Mercedes Benz 190, 1990 жылы чыгарылган. Так, кыймылдаткычтын көлөмү 2 куб, 200 000 сом. Саңяң, бул Тиволи, 2020 жылы чыгарылган, 1.6. Бул бензинби, дизелби? Дизель экен. 11 000 доллар ушул Тиволи. Hyundai Getz, баасы жазылып турат, 2004, 1.4. Тилекке каршы, телефон номери жазылбаптыр. 380 000 сом. Honda Jazz. Honda Jazz 2007, 1.4, вариатор коробка. Так, баасын сурайлы. Ассаламу алейкум, таксыр. Канча деп атасыздар? 590. 590 000 сом. Ушундай көрүнүштө. Бул жерде К5, экинчи муун, рестайлинг, заводской газ, акула морда деп коебузбу. 2018, 12,5 миң доллар, такси болгон эмес. Hyundai Sonata New Rise 2018, LED туманниктер, 11 600 доллар. Комплектациясын көрүп коелу. Бул алдыңкы отуруштардын жылуутуусу үч позицияда бар, планшет монитор коюлган. Ушундай көрүнүштө экен. Мына. Так. Corolla, баасы жазылбаптыр. Так, бул жакта ушул Ипсумду суранып аткан бир жигит, тартып көрсөтүп коелу. Toyota Ипсум ушул беле? Ипсум 2002 жылы чыгарылган, 2.4, баасы Жолдору бар. 650 000 сом. Алмашуу жолдору бар дейт. Жер участкаларына деп атат. Акчага түшүп беребиз. Мына акчага дагы түшүп берем дейт. Алып мейли. Ласетти бул жакта, универсал, 2011, 1.6, механика, 450 000 сом, рейлингдери бар. Анан Toyota Corolla 2002, 1.4, 490 000 сом. Коробка механика бул дагы. Эмне деген канал, братан? Машина кейджи. Көрөйүн, аке. Бул жерде Аванте 3 же Элантра окшойт. Элантра экен. 2004, 1.6, 380 000 сом. Элантрабы? Элантра. Renault Samsung QM 6, 2019, 2 куб, бензин, автомат, 11 300 доллар. Так. Дагы бул жерде Mercedes-Benz'дин баасы жазылып турат. E класс. Бүгүн Mercedes-Benz'дерди көп тарттык. 2001, 210 кузов, E класс, газ, бензин, автомат, 2.8, 520 000 сом. Салон кара кожа. Урматтуу көрүүчүлөр, ушуну менен бүгүнкү жалпы чыгарылышыбызды жыйынтыктай беребиз. Анан башка жарнамалар боюнча дагы кайрылатын десеңиздер, биздин жалпы ошол жарнамаларды кабыл алуу номерибизди айта кетейин. WhatsApp номери да бар: 701 118 118. Бүгүнкү баардык тартылган видеолорубузду көрүп туруңуздар. Жакшы жаңылыктардан кабардар болдуңуздар. Кабардар болосуздар ушул Ош унаа базары жөнүндө. Биз да ушундай убакыт болгондо дайыма эле базарды эч калтырбай тартып турганга аракет жасап турабыз. Ар бир видеобузду көрүп атканда лайк басып, комментарий жазып коюуну унутпаңыздар. Эмдиги чыгарылыштарда көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар.